Кыргызстанда 10 июлга карата коронавирус дагы 1295 адамдан аныкталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин сайтында маалымдалат. Маалыматка ылайык, анын ичинде Бишкек шаарында 788, Ош шаарында 51, Чүй облусунда 160, Ош облусунда 38, Талас облусунда 19, Нарын облусунда 26, Ысык Көл облусунда 46, Жалабат облусунда 64, Баткен облусунда 103 адамдан илдет табылган. Ал эми бир суткада 892 адам илдеттен сакайды. Анын ичинде Бишкек шаарында 423, Ош шаарында 48, Чүй облусунда 131, Ош облусунда 86, Талас облусунда 4, Нарын облусунда 8, Ысык Көл облусунда 33, Жалабат облусунда 107, Баткен облусунда 52 бейтап айыгып чыкты деп айтылат министрликтин билдирүүсүндө. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен Бишкекте 6, Чүй облусунда 2, Ош облусунда 1 жана Ош шаарында 1 бейтап каза болгон. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 4585 бейтап, амбулатордук түрдө 13282 адам дарыланууда. Бишкек, Ош жана Токмок шаардык кеңештерине кайра шайлоо алдындагы жимжиртик күнү 10 июлда эртең менен саат 8:00 башталды. Бул убакыттан тарта талапкерлер үгүт иштерин токтотууга тийиш. Жимжиртик күнүндө эл аралап үгүт жүргүзүүгө, маалымат каражаттары аркылуу жарнамаларды жарыялоого тыюу салынат. Бирок буга чейин көчөлөргө илинген көрүнөк жарнактар кала берет. Аларды алып салуу жөнүндө талап жок. 11 апрелде Кыргызстандагы 28 шаардык 420 айылдык кеңешке шайлоо өткөн. Добуш сатып алуу жана административдик ресурс колдонулуу фактылары аныкталып, май айында Бишкек, Ош жана Токмок шаардык кеңештерине өткөн шайлоонун жыйынтыктары жокко чыгарылган. Үч шаарда кайра шайлоо 11 июлга белгиленген. Баткендеги Кыргыз-Тажик чек арасында куралдуу кол салуудан кийин тажикстандык чек арачылар кармап кеткен Кыргыз Республикасынын чек ара кызматынын прапорщиги Умаров кыргыз тарапка берилди. Бул туурасында УКМКнын чек ара кызматынан кабарлашты. Жоокерди мекенине кайтаруу боюнча 9 июлда Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара кызматынын жетекчилери сүйлөшкөн. Бүгүн түнкү саат 1:00 чукул Кыргызстандын чек ара өкүлү менен аскер кызматкери Умаров кайра кач көзөмөл өткөрүү пункту аркылуу Кыргызстанга кирди деп айтылган маалыматта. 2021 жылдын 10 июнундагы саат 10:00 карата алынган маалыматтарда Баткен облусундагы Кыргыз-Тажик чек арасындагы абалдын туруктуу экени кабарланды. Кыргыз-Тажик чек арасындагы атышуудан курман болгон аскер Хуснеддин Хажиевдин сөөгү алынып келинди. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Комитетинин чек ара кызматы билдирди. 27 жаштагы сержант Хуснеддин Хажиевдин сөөгү Баткен гарнизонунун аскер прокуратурасынын жана чек ара кызматынын Баткен облусу боюнча башкармалыгынын өкүлдөрү Кыргыз-Тажик чек арасындагы кайра кач автожол көзөмөл өткөрүү жайы аркылуу алып келишкен. Тажик тарап аскердин сөөгү менен кошо Кыргызстандын чек ара кызматына тиешелүү 3 атты жабдыктары менен өткөрүп берген. Буга чейин Баткенге башкы штабтын начальниги, чек ара кызматынын жетекчисинин орун басары Курсанбек Бекташев жөнөп кетишкени кабарланган. Кыргыз тарап атышуу лейлектеги көк жайлуу аймагында орун алганын билдирип, буга тажик чек арачыларын күнөөлөгөн. Тажикстандын Улуттук Хабар Маалымат Агенттиги тажик чек арачыларына таянып, окуяга кыргызстандык чек арачылардын мыйзамсыз түрдө Тажикстан аймагына өтүү аракети негиз болгонун жазган. Санариптик өнүктүрүү министрлиги вакцинациядан өткөнү тууралуу маалыматты электрондук түрдө алуу мүмкүнчүлүгү түзүлгөнүн билдирди. Түндүк электрондук порталы саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги менен биргеликте COVID-19га каршы вакцина алганы тууралуу электрондук сертификат берүү сервисин иштеп чыккан. Сертификатты мамлекеттик электрондук кызматтар порталы, портал чекит, түндүк чекит KG аркылуу Кыргызстандын жана чет өлкөнүн жарандары ала алышат. Ошондой эле жакында вакцинациялангандардын реестри иштелип чыгары кошумчаланды. Анын негизинде жарандар медициналык мекемелерге кагаз түрүндөгү сертификатты ала алышат. Бул мамлекеттик портал аркылуу электрондук сертификат алууга мүмкүнчүлүгү жок жарандар үчүн иштелип чыккан. Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети Камчыбек Ташиевдин атын жамынып иш кылгандар жоопко тартыларын эскертти. Аталган комитет массалык маалымат каражаттарында айтылган УКМК Кыргызтелеком директорлор кеңешине кысым көрсөтүп, ишине кийлигишүүдө деген маалымат калп экенин билдирет. Улуттук коопсуздук органдарынын Кыргызтелекомдун ишине жана кадрдык дайындоолоруна кийлигишүүгө укугу жок деп билдирет УКМК. Ошол эле учурда УКМК комитет төрагасы Камчыбек Ташиевдин атын жамынып иш кылган адамдарга туугандык байланышына карабай мыйзам чегинде чара көрүлөрүн эскертти.
Нарын облусунда топтолгон тойутту башка аймактарга сатууга чектөө коюлууда. Мындай кадам азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо жана тойут жетишсиздигин алдын алуу максатында болгонун министрлер кабинетинин аймактагы өкүлчүлүгүнүн маалымат кызматы билдирди. Облус жетекчиси Сабыркул Ашимбаев бардык райондордун акимдерине тапшырма берип, маселени көзөмөлгө алууда. Учурда нарындан башка аймактарга чөп сатууну токтотуу үчүн жергиликтүү бийлик тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Маселени дыйкан фермерлер да туура түшүнүп эске алуулары зарыл. Бүгүнкү күндө облуста тоют топтоо өнөктүгү кызуу жүрүп, биринчи чабыкта 9149 гектар аянттагы чөп чабылды. Топтолгон тоют 30085 тоннаны түзөт. Жалпысынан 80283 гектар жердеги чөп жыйналышы керек. Азыркы күндө анын 11% чабылды. Президент Садыр Жапаровдун жарлыгына ылайык шаар мэрлерин, вице-мэрлердин жана айыл өкмөт башчыларын сынак аркылуу кабыл алуу үчүн атайын кадрдык резервти түзүү сунушу коомдук талкууга коюлду. Буга чейин айыл өкмөттөрдү, мэрлерди, жергиликтүү кеңештин депутаттары иш билгилигине карабастан гана кызматка дайындап келсе, эми кадр кызматындагы атайын комиссиянын сынагынан өткөндөр гана мэр же айыл өкмөт болууга талапкер боло алат. Элден аябай арызды чыкпайм. Акыркы шайланган жаңы айыл өкмөттөр боюнча деле көп түзүлдүп деген ал нараазылыктар болууда эл арасындачы. Мурдагыдай эле өтүп калды бул айыл өкмөттүн башчылары. Сатып алгандар да эмес, туугандуктарын да кошо коюп өткөндөр да көп болду деген сыяктуу маалыматтар көп болуп жатат да. Ошондуктан мындан ары буларды сапаттуу жактан жакшыртуу максатында ушундай резерв түзүү пландаштырылып атат. Президент тарабынан демилгеленип жаткан кадрдык резервти түзүү сунушун адистер колдоого алышууда. Анткени мэр айыл өкмөтүнө кат сабаты жоюлбаган же иш тажрыйбасы жок адамдар келип жергиликтүү аймактарды өнүктүрүүгө дарамети жетпей келет. Жанагы айыл өкмөт, аким, губернатор, вице-премьерлер, мэрлер бул кадр кызматынын алдынан өтүп, кадрдык резервте бышып талкууланып, алардын жоопкерчилигинде анан өкмөт тарапка сунушталса, резервтен алынса, өкмөт ошол кадрдык кызматтын ошо резервте турган тараптан алынса, бул жакшы болмок да. Жергиликтүү бийликтин башчыларын сынак аркылуу кабыл алуу демилгеси дайыма сөз жүзүндө айтылып, бирок иш жүзүндө жүзүүгө ашпай келген. Кылмышка шектүүделген адамдардын да айыл өкмөттөрдү башкарып калган учурлары көп эле жолу кайталанып келет. Андыктан президент сунуштап жаткан кадрдык резерв түзүү демилгеси ишке ашса, таза кадрлар келери бышык. Мисал үчүн биз азыр Бишкектин мэрине бандитти шайлап коюшубуз да мүмкүн. Туура, потому что ошол жерден ошонун кишилери өтүп келсе, кол көтөрүп шайлап жатат. Өзүн өзү башкаруу системасы, мыйзам ушундай. Бирок ошолордун жанагы мамлекеттин кызыкчылыгына бет бурдуруш үчүн ошол жерде мамлекеттик бийликтин көзөмөлү болуш керек. Буга чейин мамлекет башчысы Садыр Жапаровдун жаңы мамлекеттик кадр саясаты жөнүндө жарлыгынын негизинде бардык райондун акимдери сынактан өткөрүлүп, иш өндөмү туура келбеген кадрлар кызматтан алынып, алардын ордуна атайын сынак аркылуу өткөн кадрлар аким болуп дайындалган. Сапар Акунбеков, Өскүн Жороев, 7-канал, Бишкек.